кеткен. Кече абеттен кийин түгөтө баштады бир. Дүп дүп этип түшүп атат. Түгүнөн келип атат, суу жеп атат, дүпүлдөп түшүп атат да эмеке. Аны аз калды. Мына. Мына муну жер мынаке. Муну жер мына. Жерден гана калып 10 метр деле калбаптырбы? Мага. 10 метрден калбаптыр. Кирип кеткен болсо биздин үй-бүйүбүз менен бала чакабыз менен алып кетет да бир. 3 жыл болду алганыбызга. Өкмөткө чыктык, аяка бардык, эчтеден эч нерсе тайын жок. А былтыр айткан о, неме кылып тосуп, эмчеси тосуп берет эже деди. Тоскон жок. Муне мен үй малына келип калды. Бүгүн кечке эртең агытсам болсо агытып, мунолар дияны жылдырат. Мен каякка барам эми? Эч жака бара албаймын, каерге барам балдарым менен. Канча балаңыз бар? Мен 2 уулум бар. 2 уулум деген биздин участкабыз ам жок азыр. Бир жерге барып, бир отуруп неме кылайлык дедик. Бир да шул участканы ушул жерден зорго алдым эле. Эми мына сай келет, суу келет. Каякка барам билбей. 2 балам бар. Эми эле иштен келсе, 2 келиним бар. Канча небереңиз? А? Неберелерден канча жаш? Неберем 10 табар неберем. 10. 10 неберем бар, а? 2 балам сизге өчүн 2 балам бар бир жерде. 3 кожолукбуз да биз азыр бир жерде. 3 кожолук ошо бир анда жерден болсо чек берисси, бир анда жерден алып туруп бир жерди неме кылам да эми? Чыгабыз. Эми ушу биздин ол жашоочу тургундар бар, жок эле ошо Россия жергесинде иштеп, ушинтип кыйналып тамсалып атышат. Муну менин жолдошум деле 3 жылдан бери Москвада. Ушу үйдөн кичине тургузуп бүтүргөнүбүздү ушул болот. Наркы кошуна деле Москвада. Ушул деле кыйналып ушул наркысы деле бар жок ушулар Москвада. Көбүнүн күйөөсү жок, жалгыз немелер бар. Бала чакасы менен эптеп мына эми тургузуп бүтүштү үйлөрүнчү Москвада иштешип. Ал бул жерде биз өкмөткө айыл башчы келет, эмне кылабыз десек, силер барып немеге тургула дейт үйүңөрдү. Койгула дейт ошол жерде. Камсыздандырууга. Камсыздандырууга. Айына жылына 700дөн төлөгүлө дейт. Силерди суу алып келсе анан биз ошондо кичине жардам кылып тургузуп беришибиз мүмкүн дейт. Беймарал ушул сөздү айтып атат. А биз каякка барабыз аны? Кыла албасак же. Кок суу кирип кетсе кантайсыздар? Эмне кыласыздар? Ушунча кыйналып калган. Кок суу кирип кетсе эмне кылабыз? Каякка барабыз? Ушу Кудайдан башка айла жок эле турабыз. Биз эч жака бара албайбыз. Бара турган жерибиз деле жок. Туугандарыбыз бизди бир күн батырат, эки күн батырат, эки күндөн бар дейт да. Эми жалгыз болсоң бир жөн экен. Баарыбыздын 4-тен 5-тен балдарыбыз бар. Эч жака бара албайбыз биз. Оолар сууну буруп койду да, суунун баарын жерге буруп атат. Ооба. Жылдагыдан суу көп келип түшүп атат. Анткени биз салыштырмага айтып коюшубуз керек, былтыркы ушул күнү бул сайдан 50 куб суу алып аткан болсо, бүгүнкү күндө 100 куб суу алып атат. Бул деген сөз, бул келген суу дарыянын эки тарабын өзүңүздөр билесиздер. Бекеринен бул сайда тентек сай дебейт. Бул сай бир күн бир тарабында агып атса, эртеси күнү башка тарабында агып, бизде ушул дарыянын жээгинде жайгашкан социалдык үйлөрдү, социалдык ушул багыттагы кээ бир курулуштарыбызды, ушул сайга жакын болгон объектилерге, ушул жолдорго дагы өзүнүн кооптуулугун жаратып атат. Бешик жон айыл өкмөтүнө караштуу Карача айылында атайын суу кампасы бар. Чоң ошол суу кампага келе турган жерде дагы бул суунун жээктерди жууп, ошол жерде да кооптуу участкабыз пайда болду. Мындан сырткары мына 6-чы дамбада ушул көпүрөнүн жогору жагында биздин алдыңкы 7-кум участкабызда дагы ушул суунун көп келгенине байланыштуу жээктерибизди, көбүнчө сол тарап жээктерди дагы ушуну жууп баратат. Ошол боюнча биз баардык техника, колубузда болгон техникалардын баардыгын колдонгонго аракет кылып атабыз. Тилекке каршы райондук администрацияда же айыл өкмөттөгү биз жанагы жайыт комитеттеринин техникаларын колдонгонго туура келип атат.